Эмесиз ошол 6 жылдын ичинде семинарга тара $18,000 расход кетирипсиздер билим алганы. Ал буну семинарга чыкпай деле иштесеп иштеп тапсак болотпу? Бир акча, бул бизнестен семинарга барбай акча тапсак болобу деп атпайсың? Да, ошондой. Бул бизнестен семинарга барбай акча тапса болот. Ондо сен ошол медик катары иштеген 15,000 айлыгың барго? Ошол сыяктуу ал сага просто мындай кыргызча айтканда көрсөтчүлүк болот алчы. Орусча выживание деп коёт аны. Вот сен азыр медик болуп иштеп алган 15,000 айлыгың сага выживание болот атал. Просто чтобы аш калбаш үчүн эптеп бир нерсеге жетип турабы? Эгер сен семинарга барбай туруп бул бизнес жасагың келсе болот, анда ошол сыяктуу бир выживанияга, бул сенин наркы ишиң сыяктуу башка бир ишиңе айланат. Бизнес деген эмне? Бизнес деген ал бизнес деген нерсе. Ал сенсиз иштеш керек. Ал система. Түшүнүп атасың? Сен аз медик катары ишиңе барбай койсоң дагы, бир 10 жыл иштеп, бирок анан кийин барбай койсоң да сага акча түшө бербейт. Туурабы? Сен катышуусуз сенин жасап аткан ишиңден сага акча түшпөйт. А бизнесте биз эмне кылышыбыз керек? Билимдер эмнеге керек? Билимдер биз бизнесте пассивный доходко жетиш үчүн керек. Пассивный доход деген эмне? Сенин катышуусуз сага акча алып келген доход. Ошол нерсени акча алып келген нерсе да, ошол доход да. Ошон үчүн бул бизнесте система түзүш керек. Системаны бутуна тургузуш керек. Анын үчүн билимдер керек болот. Ошон үчүн семинарга барбай дагы иштесе болот, болгону жанагындай кичинекей акча. Мисалы, жанагындай пассивный доход түзгөндүн башка да бир канча жолдору бар да. Мисалы сен өзүң жашаган шаардан бир 5 үй алып койсоң, үй сатып алсаң, 5 үйдөн 20,000 десең, сага 100,000 сом ай сайын акча түшүп турат. Сен катышпасаң да, ал жерде бирөөлөр жашайт, сага акча түшө берет. Бул пассивный доход. Бирок сен 500 сатып алганга жок дегенде $50,000-$250,000 акча кетишин керек болот. Чтобы 100,000 сомдон ай сайын акча түшүп туруш үчүн. $250,000 сен салышың керек. Ол да бизнес да. Чтобы сага бир 100,000 сом акча түшүп туруш үчүн. Бирок мына бизнесте сен $250,000 эмес, $25,000 эмес, даже сен $2,500 кетиргенде 100,000 акча түшүп баштаса болот айына. Разница ушул жерде да. А сен $250,000 өзүң 15,000 сом айлыгың менен топтой аласыңбы? Ого, бир өмүр жетпейт. Сен жешиң керек, ичишиң керек, бала чакаңа бир нерсеге беришиң керек, тойго барышың керек деген сыяктуу. 250,000 бир өмүр жетпейт. Ошону тездетиш үчүн сен бир аз акча жумшашың керек, чтобы тезирээк ошол пассивный доходко жетиш үчүн. Түшүнүп атасыңбы? Ошон үчүн билим керек. Эмне үчүн өмүр бою адамдар каттайт өзүнүн ишине? 40-40-40 деген бир система бар да. 40 саат иштешиң керек. Жумасына 40 саат иштешиң керек. 40 жыл иштешиң керек. Анан 60-63 жашка чыкканда $40 пенсия алышың керек. Бул нормальный адамдар үчүн. Түшүнүп? Бирок 2-3,000 доллар кетирип, айлыгыны бир башкача деңгээлге чыгарып алыш ал ненормально. Же сен акча кетиресиң, баягы процессти тездетесиң, же ошол нерсеге макул болуп жашай бериш керек да. Ошон үчүн мына жерде бул бир башка система туугандар. Мен университетке барганда мен жөн эле ушул жерге азыр шартым жок, акча кетире албайм. Мен жөн эле ушул жерге мына силерге келдим, өттүм, эми мага акча төлөй бергиле жөн эле деген жокмун да. 5 жыл мен ал системада, ал билим берүү системасы. Мен макул болдум. Канча акча керек болсо, ошонун баардыгын кетирдим. Туурабы? 5 жыл бою мага эч ким эч нерсе акча берген жок. Менен эч ким сураган жок. Сен кыйналып аткан жоксуңбу акчадан? Башка кантип жашап атасың? Жеген ичкениң акча барбы деп эч ким сурабайт да. Бирок ал системанын аягы, мисалы, мен мугалим болуп мектепте иштесем, ошол мезгилде мисалы 5,000-10,000 сом айлыкка иштеп баштайт экен. Биз 5-10,000 сом айлык үчүн 5 жыл өмүрүбүздү кетиргенге, жүздөгөн миң сом чыгымдарды кетиргенге даяр болтабыз го. Эмне үчүн бул сетевой бизнеске келгенде биз эң баягы акча кетпесе дагы жөн эле деген нерсе оюбуз бар да туугандар. Бул жагын өзүнчө бир ушундай серьезный система, ону ошол системаны биз кабыл алганда, кабыл алганыбызда ошондо гана бул система сен үчүн иштеп бере алат, болбосо иштебейт. Ошон үчүн семинарга барыш керек.